Ассалому алейкум, туугандар! Мега Трейдинг KG астыңызда Ситрак үлгүсүндөгү оор жүк ташуучу машина, чакан, биягы 6-8 болот. Так, машина өзү 2023 жылкы экен, 2023, 8-ай. Көрдүңүздөр. Так, дөңгөлөгү болсо 22,5. Ичи мына, ичи ушундай. Иштегенине 3 жыл болгон машина экен. Ой, 2 жыл, 2 жыл, 2,5 жыл болгон машина. Мынакей, караңыздар, ушундай акыбалда. Деңиз жакта иштеген окшойт бул. Могу дат баскан жерлери эмеде жок экен, бирок могул жагын көбү дат басып кетиптир. Опа, ичи болсо мына ушундай. Баягы жаңкын көрсөттүк эле. Отургучтар өтө эме, ысытуу, муздатуу, салкындатуу функциялары бар. Буягын көрдүңүздөр, бирөө, эки дисплей. Экинчи кол булар иштеп жүргөн машиналар. Ошол, туугандар, кимге кызык болсо, кайрылсаңыздар болот. 290 аттын күчү. Мега Трейдинг KG, сиздин Кытайдагы ишенимдүү өнөктөшүңүз.